Assalamu alaikum, таңмандай бүгіннің гүрішлері. Жана мотвайған жас бүбіктер. Барыңыздарды құтман таңыздар менен дейбіз. Ақмарал қызым, бүгінгі бүгін студиямызға келген қонақтары менен таныстыралы. Таныстырайын, Муса Жангазиев атындағы мемлекеттік қуыршақ театрының режиссері және актері Ильич Қасымбеков ағамыз және сондай эле актерлер Эрнис Адылбеков және Бекмамат Аблезов. Жана биз жаңа атабыз келип калды. Саламатсыздарбы? Кутмандарыңыздар менен студиябызга кош келиңиздер. Саламатчылык. Курчак театрында эмне жаңылык Ильич ага? Ошону айтып бериңизчи алгач. Эми Курчак театрында Кудай буйрса биз дагы ушу эл катары бардык театрлар менен көчмөндөргө барып келдик. Ошол жака катышкандар, катышпагандар да болду. Азыр болсо эми биз болсо театрдын сезонунун ачылышына даярдык көрүп атабыз. Бул эми 23 сентябрда болот. Ага даярдык көрүп азыр ошонун үстүндө иштеп жатабыз Кудай буйрса. Андан сырткары 10 октябрдан баштап Москвага фестивалга катышабыз. Образцов Курчак театры Москвадагы ошол жерге ага өзүнчө даярдык көрүп быйыл өзүңөр билесиңер Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгы. Ооба. Ошого карата Москвада фестиваль өтүп атат да, ал жактар өздөрүнчө өткөрүп атат. Ошол жака биз өзүбүздүн жаңы оюн даярдап атабыз. Жакын арада ушул комиссияга өткөрөбүз. Ошо кылым карыптар роман негизинде жазылган ошол мурун Найман эне деп аталган эми маңкурттар жөнүндө ошол жөнүндө спектакль коюлуп атат. Мына жаштарыбыз, жаш актерлорубуз азыр баардыгы ошо башкы ролдорду ойноп даярданып Кудай буйрса 10 октябрда барабыз эл жака. Ондон жакшы жаңылыктар бар экен. Ооба. Анан мына ушул курчак дейли бул өзгөчө бир талант да, анан ушул тармакка кантип кызыгып калдыңыздар сиздер? Биз негизи Бешен Алиеваны бүттүк. Анан башында бул курчак театрын билбечүбүз да. Анан бул жерде 2-нчи курста биздин агайыбыз, кураторубуз Сатылган Сазаев Акынович директор болуп калып курчак театрына. Ошол аркылуу келип анан билип эми аралаша баштадык. Себеби биз драматический бүттүк жакын эле. Анан бизге курчак ойнотуу бул бир аз кыйын болуп атат. Себеби биз курчакты бүткөн эмеспиз. Ошого бул агайлар бизге жардам берип, сабак берип, көрсөтүп азыр эми уже көнүп калдык. Ойнотуп катышып спектакльдерге. Буюрса ошол Москвага жалаң жаштар баратабыз. Буюрса. Жакшы. Эмне өзгөчөлүк бар экен? Эмне керектелет экен да ошол курчакты ойнотуш үчүн? Эми баягы курчакты ойнотуш үчүн бизде драматический өзүң ойнойсуң да. Өзүң жашап ойношуң керек. Ошол каармандын кейипкердин образына кирип ойношуң керек. А бул жерде деген өзүң жашашың керек и плюс кошо өзүң менен кошо колуң аркылуу курчагыңды жашатышың керек да. Курчакты тирилтиш керек э. Бул жансыз турган курчакка жан салып ойнош керек да. Курчак менен драматический айырмачылыгы ошондо экен. Кыйын бекен негизи? Албетте кыйын го. Канча убакыт үйрөнүп алдыңар эми бул нерсени? Колдорун кыймылдатып, ар бир нерсенин багы туура кыймыл кылыш керек сүйлөп атабыз. Баягы азыр так туура үйрөндүк деп айта албайбыз, анткени биз дагы эле үйрөнчүкпүз да. Эми баягы чыгармачыл адам болгондон кийин туу чокусуна жеттим деп айтуу биз үчүн туура эмес болуп калат. Ошондуктан дагы эле үйрөнүүдөбүз. Сиз бул кичинекей жаш балага үн саласыз э? Бул эми муну айтып коюш керек себеп дегенде муну биздин режиссер кызыбыз Элмира Токморова. Токморова жаңы оюн койду ушу балдар мененчи. Бул куйручук. Өзүңөр билесиңер куйручуктун баягы ушул башкы ролдо да куйручук деген спектакль койгонбуз балдарга арнап. Себеп дегенде ушу илгерки баягы улуттук нерселерди да чыгарып үйдө көтөрүп балдарга көрсөтүш керек да. Куйручук деген ким болгон, кандай адам болгон, ушул жакыр адамдарга кандай жардам берген, бай адамдар менен кандай болгон, ошонун баарын баягы илгерки замандагы бир жакшы теманы алып чыкканбыз да. Ошого балдар өздөрү ойноп бул куйручук Эрнис ойногон Бекова алды. Миңбай деген биздин байыбыз. Ушул байды бай менен айтып жатырбайбы э? Куйручуктун ортосундагы баягы образ бар экен да э. Анда көрбөйлүбү? Көрөлү э. Мен эсине берейин. Куйручук анда бул байды миңбай деген байды ордуна коюп аткан учур турбайбы э? Экөөнүн баягы. Ассалам алейкум бай.
O үйіңізге келуге мүмкін бе екен? Ой, деге Құдай жолыңды берсін. Дағы бір топқа бассаң, жолыңды дағы бір топқа қысқартасың. Ой, антпесе түнге қалып қаласың. Ой, анан сізге не деп жатам? Ошол түн болған үшін айтып жатпаймын ба? Ой, үйіңізге бір түн өге рұқсат етіңіз. Әй, үйіңіз деге тар. Саға орын табылмайды. Талаада деле жатып, ес алып аласың. Ой, сабыр етіңіз. Ой, бір түн өге рұқсат етіңіз, байым. Ой, мен саға айттым ғой, үйіңіз болса тар. Талаада деген қыш емес. Ой, мен анан емне деп жатам? Ошол түн суық болып жатқан үшін айтып жатпаймын ба? Әй, бажағым. Мәйлі, мәйлі. А, баса, ой, мындай үйге келген қонаққа қырғыз деген қымыздан құйчеле, қымыздан құйсаң боландан көрі. Емне? Ушул сен маға қонақсың. Тимеле қымыздан құйсаң бола деп. Азыр мен саға қымыз құйғанды көрсетпесем әлі шашпа. Қойдым. Тимеле қымыздан құйсаң бола деп. Ей, Мыңбай. Эме? Берекесіз байлардан пейіл менен күн кетер. Қонақты қолаған жақсы емес. Қанша бұт кірсе, ошонча құт кіретпейді қырғызда. Әй, жоғал, жоғал. Қанша бұтты емес, бір бұтты да кіргізбейм. Желіп жұртпан, желмәндес. Әмелі. Деп бүтіп қалды. Әй, бара келді. Мыңбай құйыршықты үйіне кіргізбей қалған жер. Жақсы, ушул образды чагылдырып беру үшін қанча уақыт талап қылынады негізі? Қанча уақыт кетеді? Бір айдан ашық іштедік пе? Бір айдан көбірек болып қалды. Себебі бұл башында стол үстінде болады, читка болады, анан кейін курчактарды ойноту болады, анан кейін күндө баягы репетиция болады. Ошондой бір ай болып қалды ғой. Жақсы, айтсаңыздар да, бұл қуыршақ менен іштер сіздердің баяғы қалауыңыздар ма, же кейін барыбір өзіңіздердің кесібіңіздер бойынша актер болып кетесіздер ме жағандай? Жақсы сұрау. Азыр мысалы бір жерден көгөрөт тарақ дегендей, азыр қуыршақ театрында эле иштейбиз. Бирок баягы биз драматический деп өткөндөн кийин башка бир театрларга барганда бирөөлөр ойноп атса, өзүңдүн сахнага чыгып ойногуң келет. Себеби курчак бул сахна кулисанын артында азыр жакшы мындай алдыга да чыгып калдык жоюп алан. Бирок драматический деп өткөндөн кийин жүрөгүң тартып турса дагы уже бирок курчакка көнүп, курчак менен жашап, түшүңдө ушул курчактарды көрүп калдык. Бүрүсө ошол жакта эле иштейбиз. Жакшы. Сизде кандай Эрнис мырза? Эми биз ушул курчак театрында эле калабыз го, анткени деген негизи уже бул театр уже бизге жагып калды. Анткени бул театр таза театр. Таза дегеним себеби анткени бул жерде эч мындай таза жаш наристе балдар менен иштешесиң да. Баягы сахнада өзү негизи чоң кишиге караганда жаш балага ишендирип ойнош кыйын. Анткени бул жаш балдар чындыкты сүйөт да. Ошон үчүн мен ошо курчак театрды эле калабыз го. Курчак театры бул ошол жаш мотурайган мөөктөргө арналган театр болуп, анан сиздер бүгүнкү күндө кандай жаңы спектаклдердин үстүндө иштеп жатасыздар? Тегеле качан болот, кайсы учурда барып көрсө болот, ошол боюнча да айта кетпейсиздерби? Бул эми тиги биз могул оюнду баягы 30-канын алдында койдук да. Июнда баягы балдар тарайт го майдын этиген. Ошондо коюп чыгардык. Бул жаңы спектакль да, куйручук деген. Ушуну коюп баштайбыз. Андан тышкары дагы жанагы өзүбүз айтып аткан Найман энени даярдап атабыз. Алда балдарга тартылат. Себеп дегенде бүт ошол балдарга арналган да, ошол жерде дагы балдар үчүн көп оюн зоктор бар, кандай болуп маңкурт кылган, эмнеден бул жаралган деген бул эми ар бир адам эле түшүнө бербейт да. Бул эмне үчүн маңкурт кылып койгон? Муну ким жасаган? Кандай адамдар жасаган? Ошону кандай кишинин колу бар да ошол маңкурт кылганга? Башына жана терини кийгизип ушундай бир кыйноолор болгон да, ошонун баарын биз балдарга тартуулайбыз. Анан эми ар бир биз эми сезонду ачкандан кийин ар бир жекшемби күнү эки спектакль болот. Бирөө биринчиси орусча, анан кыргызча. Ар бир жекшембиде келсе болот да, биз ошо атайын ушу элдерге балдарга ошол күнү арнайбыз көбүнчөсүн. А калган күндөрү мектептерге барабыз, бала бакчаларга барабыз, ошо оюндарды коюп, ошол жака бизге атайын чакырат. Себеп дегенде балдарды театрга мындай күндөр алып келиш кыйын да. Ошон үчүн негизи балдардын ушул кызыгуусу кандай театрга келүүсү дегендей? Аябай жакшы. Себеп дегенде Кыргызстанда бирден бир иштеп аткан театр курчак театр да.
Ба, мындай да мамлекет бизге атайын акча которуп берет да, ушу курчактарды жасаганга, актёрлорго тиги. Биз жок дегенде ошо берген мамлекеттин, өкмөттүн берген бир 40-50% тапканга аракет кылабыз да. Ошол акчаны таап, мамлекетке төөп, кайра бизге, мамлекет бизге жардам берет. Ушундай бир анан зрители аябай жакшы да, бизге көрүүчүлөр көп. Такай көрүүчүлөр менен биз ошон үчүн жанагы план төгүп аткан ошо да. Көрүүчү жакшы келген үчүн баягы план болуп атат. Ошол жакшы жактары аябай. Элич ага, негизи эле ушул жалгыз театр деп өзүңүз да айтып өттүңүз да, балдарга арналганчы. Анан негизи ушул спектакльдер менен, ушул коюлумдар менен балдардын аң сезимин, психологиясына бир чоң таасир тийгизип, өзгөртүшүбүз да албетте мүмкүн да. Анан ушул спектакльдер, коюлумдар балдардын баягы тарбиялык мааниде кандай таасир бериши мүмкүн да, ошол боюнча айтып берсеңиз. Бул таасир бериши мына спектакльдерде көрсөк мына байгандай өзүнүн баягы тез карман көрсөтөт да. Ал тиги жерде кедей адам да бар. Алардын жашагандары начар, баягы илгери начар боз үйдө жашаган, үстүнөн жамгыр өткөн жагы. А булар болсо жакшы жашоодо. Көрдүңбү? Ошонун ортосунда куйрукчук жүргөн. Экөөнү бириктире албай, булар болсо кедейлерди алдап, малдарын алып. Вот көрдүңөр, ошонун баары эле балдарга тарбияда. Азыркы кезде биз балдарды кантип тарбиялайбыз? Себеп дегенде бүт баары компьютер менен көрүп атат, дискилер менен, эмнеге деген мультфильмдерди көрөт. Биз болсо ошо ар дайым тарбиялуу спектакльдерди койгонго аракет кылабыз да. Балдарга кабыл ала турган спектакльдер. Жакшы ыр чыкса эл кабыл алабы, а жакшы оюн чыкса балдар кабыл алат. Ошон үчүн баягы көп тарбиялык жактарын көп кылабыз да баягы. Ошого карап анан балдарды ата энелер менен көп келет. Ошолор көрүп анан бизге баягы ата энеме кылат, анан жакшы экен, оюнуңар жакшы, балдарга тарбиясы жакшы экен, бул оюнду көрсө болот экен дегендей. Ошон үчүн баягы тарбиялык мааниси көп да. Бүгүнкү күндө ошол эле мультфильмдер, ар түрдүү мультфильмдер бар да, балдарды чындыгында коркунучтуу дагы деп айтсак болот да. Анан ошол эле кинотеатрларга да көп барышат, театрга караганда дейбизби. Анан сиздер балдарды, ата энелерди чакыруу максатында кандай иш чаралар жүргүзөсүздөр? Кантип негизи театрга чакырасыздар да? Бул эми көбүнчөсү ата энелер баягы жекшемби күнү келгенде биз менен дагы байланышып турат да. Бизде администраторлор бар да, ошолорду атайын баягы тетрад коюп койгон да, жалп деп коет го, баягы эли жакшы жагын жасат же мондай экен деп. Көбүнчөсү ата энелердин ошол жактан биз көп билебиз да, келип жазып кеткенде. Мисалы үчүн бул спектакль моундай экен, могу жери балдарга жакпайт экен, коркунучтуу экен, каршылыклар чыкканда балдар коркуп атат, комментарий калтырып кетет. Ошол аркылуу биз дагы анан баягы актерлорубуз барып оюн койгон жерде дагы бала бакчаларда баягы тарбиячылар, алардын да өздөрүнүн эмелери бар, могу спектакльдер балдарга болбойт экен, көп жери туура эмес же коркот экен балдар деген ушундай жерлерди биз көбүнчөсү алар менен гана эме кылабыз да. Себепти антпесек биз өзүбүз аларды көп учурда эмете албай, байкай албай да калат да. Анан ошо жана бала бакчада мисалы үчүн мектепке барганда мугалимдерден, ошолордон көп нерселерди угабыз. Аларда бар да тарбия завуштар бар, ошолор бизге эме кылып турат, могу оюңар жакшы, оюңар мындай экен деп. Рахмат. Ушул баягы ар бир чыгарманын, ар бир баягы мааниси терең чыгармаларды майдалап майдалап олтуруп жаш балдардын өзлөрүнүн баягы психологиясына, түшүнүгүнө ылайыктап жазып кайрадан иштеп жаткан бул аябагандай чоң эмгекти талап кылат. Анан сиздерге дагы ыраазычылык билдиребиз, ушундай убактыңыздарды бөлүп келип бизге конок болуп кеткениңиздерге. Ооба, силерге да рахмат. Такай бизди чакырасыңар. Биз баягы ушул телевидение аркылуу гана биз менен эл менен баягы катташыбыз бар да. Анан ошо реклама болуп бизге да көптөрү ушул аркылуу келет. Рахмат айтабыз силерге да. Кичинекей көрүүчүлөрүңүздөр көп болсун. Ыраазычылык билдиребиз. Муса Жангазиев атындагы мамлекеттик курчак театрынын режиссеру Илиш Касымбеков агабыз, актерлор Эрнис Адылбеков жана ошондой эле Бекмамат Абзелов болушту. Рахмат сиздерге. Баарыңыздарга. Ал эми биз болсо таң мунай программасын улантабыз.